Элералык коомчулук Казакстандын терроризм менен күрөшүүгө кошкон салымын жогору баалашууда. Республиканын бул жааттагы кылынган чоң аракети Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешиндеги иши учурунда байкалды. Серепчилердин айтымында бул беделдүү элералык уюмдагы Казакстандын чыныгы мурасы болуп, терроризмден эркин дүйнөгө жеткирүү кодексинин кабыл алынуусу болду. Байкоочулар бул өлкөнүн заманбап коркунучтары менен күрөшүүдөгү жигердүүлүгүн баса белгилешет. We are very proud of what Kazakhstan has done in New York. Kazakhstan has been a member of the Security Council for the last. Биз Казакстандын Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинде аткарган эмгеги менен сыймыктанабыз. Ушул 2 жылда ал бир гана борбор Азияда эмес, бүткүл дүйнөдө тынчтык менен коопсуздукту камсыз кылууда маанилүү салым кошо алды. Казакстан Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинде тынчтык куруу жана дипломатия жагынан өтө жигердүү аракет кылды. Against terrorism. I think this is very much appreciated by countries around the world, and I salute the leadership of Kazakhstan. Казакстандын ишкердик топтору Түркия менен агроөнөр жай, азык-түлүк, курулуш жана тоо-кен өнөр жай тармактары боюнча тажрыйба алмашууга даяр. Ушул максатта эки тарап Астана жана Стамбул шаарларында бириккен ишкерлер палатасын ачууга кызыктар болуп жатышат. Астанада Түркиянын палатасынын сарапчысы болот. Астанада түрк серепчилери иш алып барышат жана түркиялык ишкерлерге өз бизнесин өнүктүрүүгө жардам беришет. Ал эми Стамбулда казакстандык серепчилер өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп, казакстандык ишкерлерге Түркияда өз бизнестерин өнүктүрүүгө көмөктөшөт. Бул инвестиция, соода сатык жана технологиянын өнүгүшүнө мыкты түрткү берет. Анкарадагы жолугушууда тараптар өндүрүштүк аймактар менен ишканаларды өнүктүрүү мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашты. Казахстандык компаниялар өздөрүнүн инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн жана соода мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу үчүн Түркиядан өздөрүнүн өнөктөштөрүн издештирүүдө. Өз кезегинде түрк ишкерлери өздөрүнүн экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн арттыруу үчүн Казакстанга кандай товарларды экспорттоо керек экенин караштырып жатышат. Экинчи максат ушундай соода өнөктөштүктүн аркасында Казакстанда биргелешкен инвестициялык долбоорлорду бекемдөө. Биринчи кезекте соода өнөктөштүк, андан кийин инвестициялык өнөктөштүк. Алдымен сауда әріптестігі, содан кейін инвестициялық әріптестік. Түркия өлкөсүндө бир катар казакстандык компания кызмат көрсөтөт. Ал эми Казакстанда Түркиянын 2000ге жакын компаниясы иштейт. Эми бордош мамлекет өлкөнүн өндүрүштүк аймагын өнүктүрүүгө өз салымын кошот. Биз үчүн Казакстан эң маанилүү өлкөлөрдүн бири. Азыркы байланышты, эки жактуу кызматташтыкты күчөтүшүбүз керек. Өнөр жайлык аймагыбыз өлкөбүздүн эң маанилүү борборлорунун бири. Коргоо тармагынан баштап, медицинага, жол курулушунан баштап, текстилге чейинки өнүмдөрдү чыгара турган дүйнөнүн ар бир бурчунда өнөктөш ишкерлерибиз бар. Жолугушуунун аягында тараптар бул жыйын менен чектелбестен алдыдагы убакытта байма-бай жолугушуп турууга келишишти. Көп тармакта бекем байланышты орноткон боордош өлкөлөр ушундай шарттарда өнөктөштүктүн чек арасын кеңейтүүгө жигердүү киришет. Белгилей кетсек, Казакстан менен Түркия мамлекеттеринин ортосундагы соода жүгүртү көлөмү 2018 жылы 1 миллиард 900 миллион долларды түзгөн. Алматы облусунун Или районундагы насос заводуна кошумча 2 миллиард тенге инвестиция тартылды. Ишкана немис технологиясы боюнча иштеп, эл аралык сапатка ылайык насос станцияларын кураштырат. Бул жерде жыл сайын 600ге жакын насос комплекси чыгарылат, аны менен жергиликтүү компаниялар сырткы рынокту да камсыз кылат. Биздин компания 20 жылдан ашуун ири немис компаниясынын Казакстандагы өкүлдүгү болуп келген. Эми биздин өнөктөштөр 4 миллион евро салып, ушул өндүрүштү ачышты. Өндүрүш биздин өлкөгө гана эмес, Кавказ жана Борбор Азия өлкөлөрүнө экспортолот. Жанагы бактылган мекеме болуп отур. Акыркы кездери өлкөдөгү улуттуу компаниялардан тапшырык көп түшө баштады. Жалпы Или районунда чет өлкөлүк инвесторлордун катышуусу менен бир нече ишкана кызмат кылат. 21 жаңадан жаңа кәсіп орындар. 21 жаңы ишкана ишке кошулду. Быйылкы 2019 жылга да жаңы мерчемдерибиз бар. Мисалы 6-7 ишкананы кеңейтүү. Кәсіп орындарын кеңейтүү. Или районунун өнөр жай тармагы өткөн жылы 298 миллиард тенгелик өнүм өндүрдү. Өткөн жылы бул жерде 70 миллиард тенге өлчөмүндө инвестиция тартылган.
Батыш Казахстан облысындағы бройлер фабрикасы толы қуатына чықты. Бұл ишқананы 2017 жылы 5-тін айында жалпы ұлыттық телегөпірі алқағында өлкө башчысы ачқан. Бүгін күгінді ишқана облыстың сұроталавын қанаттандырғаннан сырқары Атырауға жана Ақтауға өнім жөнетіп тұрады. Подали проект на дальнейшее. Долборду мындан ары каржылоого курулушту улантууга тиешелүү өтүнмө жибердик. Ал оңунан чечилсе 2019-2020 жылдары 2 эсе көбөйтүүнү көздөп жатабыз. Натыйжасында 14 000 тонна тоо этин өндүрө турган болобуз. Биздин өнүмгө суроо талап жакшы. Бул жерде бир сезондо 3 000 000 балапан семиртилет. 45 күндө бройлерлер 2,5 кг чейин салмак кошот. Андан кийин союга жиберилет. Эт сапатынын башка кепилдиги баалуулугу дешет адистер. От белорусского, вот если по вкусовым качествам, да. Дамы жумшактыгы жагынан биздики белорустукунан артык болбосо кем болбойт. Анын башкы себеби Казакстандагы каттуу буудай менен жүгөрүнүн сапатынын жогорулугунда. Ал эми Беларуста азыкка жүгөрү кошушпайт. Себеби бул өсүмдүк аларда кымбат. Беларуси кукурузы мало кто добавляет, да, потому что очень дорогое сырье. Ушул ишкана ачылгандан бери Батыш Казахстан облусунда тоо этинин өндүрүшү 8,6 эсе өскөн. Аймакта эт багытында иштеген 2 тоок фабрикасы бар. Жалпы аймакта азык-түлүк өндүрүшү өсүп келе жатат. Мисалы, өткөн жылда ун 24,5%, ал эми эт 5 эсеге көп өндүрүлгөн. Европалык кайра куруу жана өнүгүү банкы Борбор Азиянын алакалашуусун колдойт. Банктын аймактагы аткаруучу мөдүрүнүн айтымында өлкөлөр экономикасын диверсификацияга багытталган долбоорлор менен аймакта өлкөлөрдүн ортосундагы инфраструктура жана логистиканы өнүктүрүүгө терең маани берилүүдө. Бул багытта бир кур бир жол демилгесин ишке ашыруу маанилүү, дейт Бруно Балванер. Анын алкагында Кытай жана Европаны аймак өлкөлөрү аркылуу байланыштыруу көздөлгөн. Банктын аймактагы аткаруучу мөдүрү өлкөлөрдүн саясий күч аракеттерин жана мамлекет аралык байланышты бекемдөө жолундагы кадамдарын белгилеп өттү. Биз Борбор Азия аймагынын мүмкүнчүлүктөрү жогору деп санайбыз. Алдыдагы уакытта өлкөлөр болушунча өнүгөт. Борбор Азиядагы экономикалык өсүш биздин банк иштеген башка аймактарга караганда алдаганча жогору. Бул көрсөткүч жыл сайын 4%га жетет. Ал эми башка өлкөлөрдө 2-3% чамасында. Быйыл биз Борбор Азия аймагына 20-30%га ашык инвестиция багыттоону мерчемдеп жатабыз. Көптөгөн тармактар камтылат. Казахстан менен Кыргызстан мунайды бажысыз жеткирүү тууралуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат. Бишкекте соода-экономикалык кызматташтык тууралуу эки мамлекеттин өкмөттөрүнүн ортосундагы келишимдин долбоору талкууланууда, деп маалымдайт CA порталы. Документке ылайык, Казахстан белгилүү бир өлчөмдө ата мекендик товарларга экспорттук бажылык салыкты өндүрүп албайт. Сүйлөшүүлөрдүн экинчи мезгили жакынкы арада Казахстандын аймагында өтөт. Франция Өзбекстанда айнек өндүрүүнүн техникалык экономикалык негиздөөсү үчүн 500 000 евро бөлүүгө кызыктар. Уздейли маалымат порталынын маалыматтары боюнча каражат Жизак районунун аймагында архитектуралык жана автомобиль айнек өндүрүшүн уюштуруу боюнча долбоордун бөлүгү катары багытталат. Белгилей кетсек, өндүрүш көлөмү күнүнө 600 тонна айнек болот. Орусияда өзбек товарларынын логистикалык борбору салынат. Владимир облусунда жемиш жашылча өнүмдөрүн жеткирүүнү уюштурууга арналган соода борборунун курулушу башталат. Азыр тараптар бардык керектүү документтерге кол коюп даярдап жатат. Спутник News маалыматтык порталынын билдирүүсү боюнча борбордун курулушу убактылуу чыгашаларды алгылыкты кыскартат жана ич ара сооданы көбөйтөт. Белгилей кетсек, Владимир облусунун Борбор Азия өлкөсү менен товар жүгүртүүсү 2018 жылы 24 000 000 АКШ долларынан ашкан. Discovery Channel Казахстанда жаңы долбоор тартты. Эд Стаффорд оюндан чыгуу эпизодторунун биринде британдык экстремал жана куткаруучу серепчи Алтын Эмел паркында 5 күндүн ичинде эң татаал кырдаалдан өтөт, деп маалымдайт телеканалдын басма сөз кызматы. Бирдин айынын 4-түндө Discovery каналында Казахстанга арналган долбоордун сериясы чыгат.
Жакын карада Казакстанда жасалма интеллекти жана кайра жанма энергия булактарын пайдалануу аркылуу жогорку вольттук желеге диагностика жасоого болот. Бул алдыдагы уакытта жогорку чыңалуудагы токту аныктоо үчүн бийик маамага чыгуунун кажети жок дегенди билдирет. Бул милдет машинага жүктөлдү, дейт жаш окумуштуу Дамира Пернебаева. Я выбрала это направление. Мен чийкизаттык эмес энергетиканы өнүктүрүү керек деп эсептегенимден ушул тармакты тандадым. Рынокта колдонулуп жүргөн кооптерди биздин изилдөөгө ыңгайлаштырдык. Бул система убакытты үнөмдөп чыгашаны азайтат. Ал эми Назарбаев университетине караштуу инженерия мектебинин илимий кызматкери Жазира Беркинова кайра жанма энергия булактарын сактоо жолдорун караштырууда. Ал литий иондуу аккумуляторларды жасап чыгарат. Жаш адистин долбооруна Жапония, Австрияда абдан кызыгып каржылай колдоо көрсөткөн. Литий-ионду, литий-күкүрттүү батареяларды материалдарына изилдөө жүргүзүп жатам. Тагыраак айтканда батареялардын микротүзүмдөрүндө. Бул микротүзүмдөр ушул батареялардын жакшы иштөөсүнө жардам берет. Батареялардын жакшы жумуш жасауына көмөк берет. Мен дүйнөнүн бир нече өлкөлөрүнүн университеттеринде сабак бердим. Казакстандын студенттери өтө мыкты натыйжа көрсөтүп жатат. Өлкөнү өнүктүрүү жолунда масштабтуу долбоорлорду колго алышкан. Быйыл жаш окумуштуулардын долбоорлору пилоттук режимде тажрыйбадан өткөрүлөт. 2020 жылга карай колдонууга берилиши мүмкүн. Акмола облусунда былтыр күзүндө гана ишке кошулган Смарт руханий жаңыруу Акмола мобилдик теркемеси бүгүнкү күндө аймакта кеңири колдонулууда. Азыркы тапта аталган программаны 1000ден ашуун адам өз смартфонуна жүктөгөн. Тиркеме аркылуу аймактын касиеттүү жерлерине онлайн саякат жасоого болот. Өзүм бир ай болду колдонуп жүргөнүмө. Тиркемени колдонуп жүргөнүмө бир ай болду. Төмөндөгү бөлүмдөр аркылуу панорамалык видеолорду көрүүгө болот. Мисалы, Бес Бакырга ар тараптан көз чаптыра аласың. Ушундай тиркемелер аркылуу Казакстандын ыйык аймактарын кыдырып чыксаң болот. Азыр бул тиркемеде 10 чакты бөлүм бар. Алардын ичинен республикалык ыйык жерлер картасына кирген Аблайхан Аянты, Кенесары өңкүрү сыяктуу облустагы тарыхый жайларды көрүүгө болот. Проект состоит из нескольких частей. Это веб-сайт. Жалпы долбоор бир нече бөлүмдөн турат. Тиркемени түзүү алкагында эң оору район айылдарга барып, ыйык жайлардын так жайгашкан жерин аныктап киргизүү болду. Алдыдагы уакытта тиркеме жаңы бөлүмдөр менен толукталат. Мисалы, руханий жаңыруу программасынын туулган жер багыты боюнча айылына жардам көрсөткөн мектеп бүтүрүүчүлөрү тууралуу маалымат жайгаштырылат. Ал эми ага чейин долбоордун белгилүүлүгүн жогорулатуу керек. Бул жанагы техникалык жагынан бир кичине дамытуулар, өзгөртүүлөр жасалат. Техникалык жактан жаңыртуу иштери сөзсүз керек. Мындай чечимге бул тиркемени телефонуна жүктөгөн колдонуучулардын пикиринен кийин келдик. Колдонуучу үчүн тиркемени колдонуу кызыктуу гана эмес, жеңил да болушу шарт. Бирдин айында аймактын бүтүрүүчүлөрү тууралуу Тулек.кз бөлүмүн кошобуз. Жок дегенде ошо акпанда бул жаңаша түрлөнүп чыгатын болот. Мобилдик тиркеме 3 тилде иш алып барат. Ошондуктан анын аймакка келген туристтерге да жол көрсөтүүгө жарай турганы шексиз, дешет адистер. Казакстандык сүрөтчү Саид Атабековдун чыгармалары Лондон Art Fair көргөзмөсүндө сунушталды. Бул заманбап өнөрдүн дүйнөдөгү масштабтуу көргөзмө жарманкеси катары саналат. Саид видео, фото сүрөттөрдөн баштап, айкел жана инсталляцияларга чейин жасайт. Ар түрдүү техниканы колдонот. Ал өз чыгармачылыгында ааламдашуунун өлкөнүн маданиятына кандай таасир экендигин түшүндүрүүгө аракет кылат. Көргөзмөнүн уюштуруучулары казакстандык кыл калем чеберинин эмгектерин жогору баалап, алардын өзгөчөлүктөрүн белгилеп өттү. For us, what's particularly important is it's not just about us reflecting the really major art centers and of course. Биз үчүн Америка, Германия сыяктуу ири маданий борборлордун чеберлеринин жумушун гана эмес, жаңы ысымдар менен өзгөчө чыгармачыл көз караштарды жеткирүү маанилүү. Ошондуктан биздин көргөзмөдө Саиддин чыгармаларынын коюлушу өтө маанилүү. Анын эмгектери видео жана фото сүрөттөрдүн биригүүсү десек болот. Биз үчүн бул абдан кызыктуу багыт. Because of the range of mediums that are incorporated, so both the video and film work and the photography. So for us it makes it incredibly exciting.
Саид Атабековтын эмгектерин танытууга Ася Дарибекова, Урия Джурик жана алардын галереясы колдоо көрсөтүп келет. Алар үчүн чевердин талантын таанытып, идеясын көрүүчүгө жеткирүү маанилүү. Ася менен Урия Казакстан менен Борбор Азиянын заманбап өнөрүн эл аралык деңгээлде таанытууну көздөйт. Это помогает перенести для европейского зрителя, для европейского. Мындай көргөзмөлөргө катышуу аркылуу өзүбүздүн бир нече кылымдык маданиятыбызды европалыктарга таанытабыз. Анткени алардын бардыгы өлкөбүзгө келе алышпайт. Ал эми өнөрдүн аркасында биздин салтыбыз менен жетишкендиктерибизди болушунча көп адамга көрсөтө алабыз. Башкысы бул өлкөбүздүн жарнамасы боло алат. Это самое главное, можно сказать, реклама стране, о которой многие еще не слышали. Наши художники в Казахстане нуждаются в поддержке. Казахстандык сүрөтчүлөрдү колдош керек. Айрыкча заманбап өнөрдөгү кыл калем шеберлерине дем күч зарыл. Ал эми Саид Атабеков Борбор Азиядагы жаркын инсандардын бири. Анын өнөрүн эл аралык деңгээлге чыгарууну көздөп жатабыз. Центральная Азия. Саид Атабековтун эмгектери европалык коомчулукту таң калтырды. Алар чевердин жаңы идеяларына жогору баа беришти. Казахстандык сүрөтчү бул ийгилиги менен чектелбейт. Болошактагы жоспарым. Мен алдыдагы уакытта өлкөмдүн, элимдин келечеги үчүн эмгектенүүмдү улантам. Шаармашылык менен айналышуу. Лондон Арт Файрде 17 өлкөнүн 130 галереясынын эмгектери сунушталды. Бардык тандоо этаптарынан өткөн Казакстан жарманкеге биринчи жолу катышып жатат. Сыйлоо учурунда Казакстандык галерея өзгөчө кураторду көз караш менен жумуштардын толуктугу аталышы боюнча мыкты деп табылды. Көрүнүктүү инсан жана казак кыздар лирикасынын баштоочусу Астанада Казакстандын эл жазуучусу Фариза Оңгарсынованын чыгармачылыгына арналган кече өттү. Жазуучунун 80 жылдыгына карай мамлекеттик академиялык филармониянын сахнасында белгилүү артисттер, студенттер жана окуучулар өз өнөрлөрүн тартуулашты. Фариза Оңгарсынова улуттук поэзияга ат көтөргүч салым кошкон. Сынчылар аны казак адабиятында чоң секирик жасаган десе, анын күйөрмандары аны бүтүн бир доорго салыштырышат. Фариза Оңгарсынова бүгүнкү күндө да чыгармалары эң көп окулган автор жана Казакстандын сырт жагында да атактуу лирик катары белгилүү. Для данного концерта были сочинены некоторые произведения, например, вот «Толгам». Аталган концерт үчүн кээ бир чыгармалар жазылды. Мисалы, Нурлан Бекеновтун «Толгам күйүсү», Фариза Оңгарсынованын сөзүнө жазылган «Казактын баатырлары», анын лирикалык патриоттук жаштарга тарбия берген биздин улуу инсандарыбызга, акындарыбызга, баатырларыбызга арналган ырлары бар. Ал ар тараптуу жана көркөм сөздүн чевери, ошондуктан анын поэзиялары ар убакта өзөктүү. Он уже мастер слова, поэтому его поэзия всегда востребованная. 19-чу кылымдын көрүнүктүү композитор романтиктери Рихард Вагнер жана Феликс Мендельсон Бартольдинин чыгармалары Казакстан борбордук концерттик залынын сахнасында жаңырды. Музыкалык шедеврлерди Астана опера театрынын симфониялык оркестри аткарды. Алардын башында Казакстандын эмгек сиңирген ишмери Алан Бөрүбаев турду. Солист катары эл аралык сынактардын лауреаты, Казакстанда гана эмес чет өлкөлөрдө гастролдук сапарлар менен жүргөн скрипкачы Жандос Мухамеди өз өнөрүн тартуулады. Замечательный состоялся дебют прекрасного молодого музыканта. Жандос Мухамеди аттуу таланттуу музыканттын тушоосу кесилди. Эң мыкты, таланттуу, келечеги жаркын жигит. Ал биздин өлкөнүн музыкалык жаштарыбыздын жаркын өкүлү. Перспективный, он является ярким представителем творческой молодежи нашей страны. Спасибо большое залу, это была хорошая атмосфера, публика была очень профессиональная. Көрүүчүлөргө рахмат, эң сонун атмосфера болду. Көрүүчүлөрдүн табити абдан жогору экени сезилип жатты. Мен Казахстандагы номер биринчи оркестр жана Алан Бурибаев менен өз өнөрүмдү тартуулаганыма абдан кубанычтамын. Жаштардын өкүлү катары Казахстанды дүйнөлүк сахналарда таанытам деп үмүттөнөм. Бул музыкалык кече көрүүчүлөрдү таң калтырды. Белгилей кетсек, аталган концерт Казакстандагы жаштар жылынын алкагында өттү.